Каргышымды албагын. Мен ажыга барып, Кудайда келген адаммын. Мен муну башыма муну салынган эмесмин, мен ушу Кудайдан коркконуман салынган. Бул эмне кылганың, айланайын? Эже, ошо ойлонбогон. Бул эмне кылганың сен? Жаштыкка алдырдым. Жаштыгың эмне, жаштыгың мээң жокпу сенин, э? Бар эми, ошо. Элдин баары айтып атат сен жөнүндө. Мен айтпайм, мен бирөөнүкүн. Мен антип бирөөгө жамандык да каалабайм. Мен сага да каалабайм ушунучу, коронавирусту. Эже, кечирип коюңузчу, ыйлабаңыз. Сен атаңды мен пенсияга чыгаргам. Ооба, ыйлабаңызчы. Эч ким билбей койгондо мына Бери мен Айчолпон эже, бери айтың. Айт, азыр айт. Мен алдаганы монтип эми эже менен Жок, азыр урушкан мен именно ушуну жөнөтөм, эже. Эмнеге мен аркаман жалган жала көрбөй туруп же эме болбой туруп, ошо весь Кара Көлгө азыр мага Россиядан чалып атат, Кара Көлгө тиешеси жок Жалал Абадтын шоферлору чалып атат, сен ушинтип ооруп калыпсың, эме кылып деп, коронавирус менен деп. Мага азыр мына обращение, мына азыр ушуну азыр жөнөтөм мен. Эже, эме кылбайлыбы, айбар, мындай жаштан калып обращение. Жок, жашынакы обращение кыла албайбыз, эже. Азыр мен каяктагы адам, баардык нерсе ушу ушудан коркуп жүрүшөт. Азыр мен мынакта элдер бүт менден көчөдөн көргөндө мынантип карашып, жанынан эмете албайт. Сени бирөө жалдадыбы, эмне Жок, болду? эже, ал соода модаңыздарды вообще билбейм. Просто мен ойлонбой эле жөнөтүп алыптырмын, анан антип скопировать этип көбөйтүрөт экенмин дагы, вообще ойлонбоптурмун. Кандай сен ойлонбойсуң? Бир нерсе болсо, Ватсаптан айтат. Мен кайната, кайненеге да барайын дегем. Мына баардыгы чыгып алып, эмне, ооруган жоксуңарбы деп атат. Ушу мага керекпи? Жок.